Көчөдөн үйгө кайткандан кийин сактала турчу эрежелер. Бут кийимди кирээбериште чечүү жана калтыруу. Кир колдор менен эч нерсени кармоо. Сырткы кийимди кирээбериште калтыруу. Эгерде сиз үй жаныбарыңыз менен сейилдеп келсеңиз, анын тамандарын да тазалаңыз. Ачкыч жана капчыктарды өзүнчө текчеге же кутуга коюңуз. Душка түшүп же денеңиздин ачык бөлүктөрүн жууңуз. Уюлдук телефонуңузду жана көз айнегиңизди курамында спирт бар каражат менен тазалап сүртүңүз. Кол каптар менен бет каптарды кескилеп, капкагы менен жабыла турган кутучага ыргытыңыз. Карантин режимин сактаңыз жана жакындарыңызга камкор болуңуз.